بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүнкү жума күнүңүздөр мубарек күн болсун. Ошондой эле азыркы үстүбүздөгү ай Мухаррам айы, ал дегени исламдагы, шариаттагы жылдын башы. Мисалы, адаттагы жылыбыз январь айдан жаңыра турган болсо, шариатта ушул мухаррам айдан жыл жаңырат. Азыр мухаррам айынын экиси, үчү болуп атат, жыл жаңырып атат. Ошондуктан бул мухаррам айында кээ бир атайын белгиленген ибадаттар бар. Ошол ибадаттарды жасап койсок, иншалла таала, көптөгөн соопторго ээ болуп калышыбыздын мүмкүнчүлүгү бар. Бул жөнүндө пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Ман сома аввала жуматин фил мухаррами гуфира лаху ма тақаддама мин замби". Ким ушул мухаррам айынын алгачкы жумасында орозо кармаса, Аллах таала анын бүт мурдагы күнөөлөрүн кечирет. ومن صام ثلاثة أيام من المحرم، الخميس والجمعة والسبت، كتب الله له عبادة 900 عام. Ким ушул мухаррам айынын ичинде 3 күн орозо кармаса, кармаганда да бейшемби, жума, ишемби күндөрү, ушул 3 күндө орозо кармаса, Аллах таала андай адамга 900 жыл ибадат кылганын сообун берет экен. Өтө бул сообу чоң экен, иншалла таала. "Ман сама яума минал мухаррам кана лаху би кулли яумин саласуна яуман". Ушул мухаррам айынын кайсы күнү болбосун, обалыданбы, ортосуданбы, башыданбы, качан эле болсо, эч болбогондо бир күн орозо кармап койсо да, аны ошо бир күнү 30 күн орозого барабар болот экен. عن النبي صلى الله عليه وسلم: من صام يوم عاشوراء كتب الله له ألف حجة وألف عمرة وأوتي ثواب ألف شهيد. Жана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: Ашура күнү, Ашура деп ушул мухаррам айынын 10-күнү, мындайча айтканда, келерги жумада ошол Ашура күнү болот, мухаррам айынын 10-күнү болот. Ушу мухаррам айынын 10-күнү орозо кармаса, Аллах таала ага 1000 ажы, 1000 умра кылгандын соопторун берет экен, 1000 шейиттин сообун берет экен. Батыштан чыгышка чейин канча адамдар орозо кармап, канча сооп таба турган болсо, ошончолук сооп берет экен. 1000 кул азат кылгандай сооп берилет экен. Мына ушул Ашура күнү орозо кармашылык ушунчалык чексиз сооптор алат экен. Ашура күнү, жага айткандай эле, албетте, келерги жума күнү болот. Ошол күнү мүмкүнчүлүк болсо, бир күн орозо кармап коюш керек, иншалла, ушундай соопторго ээ болуп калыш керек. Эми Ашура күнү дейбиз, ушу мухаррам айынын Ашура күнү. Ашура дегени 10-күнү дегени. 10-күнү Ашура күнү деп айтылат. 10-күнү Ашура деп атайбыз жана ошол күнү ушундай өтө бир чексиз сооптор болот. Себеби Аллах таала ошол Ашура күнү, мухаррам айынын 10-күнү көптөгөн пайгамбарларга көптөгөн даражалар, фазилаттар берилген экен. Мисалы, истафа Адама. Ушул 10-күнү Аллах таала Адам атабызга Сафиюллах деген нам берген экен. Аллах тааланын эң бир таза бендеси деген, Сафиюллах деген нам берилген. Идрису. Ушул 10-күнү Идрис алейхисалам асманга көтөрүлүп чыгып кеткен экен. Пайгамбарлардан Идрис алейхисалам тирүүлөй асманга көтөрүлүп чыгып кетилинген. Ошо Идрис алейхисаламдын асманга чыгышы да, көтөрүлүшү да. Ушул Ашура күнү болгон экен. Нух алал жауди. Нух алейхисаламдын кемесини, албетте, жакшы билесиздер. Дүйнөнү Нух алейхисаламдын доорунда суу баскан. Ошо суу басканда Нух алейхисалам кеме жасап, ошо кеменин ичиге 70тей мусулмандар болгон, ошолор минген. Жандуу, куш, кумурска, айбан баары бирден жуу менен минген. Кийин жамгыр жаап, суу көтөрүлүп, суу көбөйүп, ошо кемеге мингендер гана аман калган. Калган кемеге минбеген адамдар жер жүзүндө канча адам болсо деле, чөгүп өлгөн. Ошол суу кеме миату ва хамсина яуман, 150 күн кеме жүргөн сууда. Жер жүзү баары 150 күн суу басып, көлчөк болуп турган. Кеме 150 күн ошо суунун үстүндө айланып жүргөн, кургак жер такыр болгон эмес. 40 күн ошо жамгыр жааган, 40 күн булактардан суулар кайнап чыгып, дүйнөнү суу баскан. Ошо боюнча 150 күн суу, дүйнөнү суу басып, ошо кемедеги адамдар 150 күн кургактыкты көрбөй, суунун үстүндө жүргөн. Анан бир Жавди деген тоого барып, анан кийин токтогон ошол кеме. Ошол кеменин токтогон күнү, бул да Ашура күнү болгон. 150 күн адамдар, элдер кыйналып, жерди көрбөй, көктү көрбөй, анан ошол жерге кеме токтогондон кийин, ошол жерден акырын кемеден түшүп, анан кайра тиричиликтерин баштаган. Ошол күндө Ашура күнү болгон дейт. Ибрахима халилан. Ибраим алейхисаламга Аллах Таала Халилуллах деген нам берген. Аллах Тааланын досу деген нам берген. Бул да ошол 10-күнү, Ашура күнү болгон. Вараддаллаху ала Сулаймана мулкаху фи. Сулайман алейхисаламдын да мүлкү ушул Ашура күнү кайтарып өзүгө берилген экен. Сулайман алейхисаламды, албетте, жакшы билесиздер, бул дүйнө жүзүндө падыша болгон. Жиндер да, шайтандар да, курт, кумурска, жаныбар, баардыгы падыша болгон, баардыгынын тилин билген, баардыгына өкүм өтүп турган. Ошол доордо Сулайман алейхисалам бир кафыр жер менен согушуп, ошол кафыр жерин тартып алып, падышасын өлтүрүп, кызы аябай сулуу кыз экен, кызыны аял кылып алган. Сулайман алейхисалам үйгө алып келип алганда, кыз күндө ыйлап ыйлап такыр сураган эмес. Анан неге мынча ыйлайсың десе, мен атамды сагындым дейт да. Анан жиндерге буйрат Сулайман алейхисалам: ушунун атасынын сүрөтүнү чызып бергилечи, сүрөтүн болсо да көрүп тынчый экен деп. Анан ошо атасыдай кылып, анан сүрөтүн чызып беришет жиндер. Ошо атасын көрүп, анан кийин кичине көңүл тынчып, анан калат. Бирок ошону менен ал кыз ошо сүрөткө сыйынып кетет, атасы сүрөтүгө, ошого сыйынып алат. Сулайман алейхисалам андан кабары жок, билбейт. Анан бир күн Сулайман алейхисалам тарат алайын деп, ар тарат алганда Сулайман алейхисаламдын колунда шакеги болгон, бүт кереметтер ошо шекекте болгон. Ошо шекекти бармагына койгондо, баардык ошо кереметтер пайда болот эле. А шекекти алып койсо, кереметтер токтоп калат эле. Шекегини бир аялга берет дагы, кармап туруп, мен тарат алып алайын деп, таратканага кирип чыкса, бир жин келет дагы, өзүнү ошол Сулайман алейхисалам сүрөтүнө которуп туруп, аялынан шакекти алып алат. Ал аяли да билбейт да, а Сулайман өзү келиптир деп, шакекти берип коет. Ал жин шакекти колуга, бармагыга салар менен, бүт кереметтер ошо жинге пайда болуп калат. Акырын барып, анан Сулайман отурган тактка барып отуруп, өзүнчө үкүмдөрдү баштай берет. Баардык жоокерлер да, жин да, инс да, шайтан да, Жаныбарлар баардыгы ошол өкүмгө өтүп калат. Анан жүрүп жүрүп ошол жин ушундай фатва чыгарат элге: силер аялыңар менен айыз көргөн учурунда деле жата берсеңер, бирге боло берет, жыныстык мамиле кылсаңар боло берет деген фатва чыгарат. Анан эл көпчүлүк анан ошонун тилиге кирип, ошондой кылса да боло берет экен деп, ошол ишке да өтүп кетет. Көпчүлүгү илимдүүлөрү, акылдуулары: жок, бул туура эмес, Сулайман мындай өкүм чыгарбайт эле, бул эмнеге мындай өкүм чыгарды, бул Сулайман болбосо керек деп, анан шектенип калат көп адамдар. Бул сөз ушул жерде туруп турсун. Анан Сулайман алейхисалам аялиге келип, шакагымды бер дегенде, шакагыңды жаңы алып кеттиң го дейт. Дегенде, анан түшүнүп калып, акырын өзүнүн ошол тактына барайын десе, жоокерлер, сакчылар тосуп койбойт, урабыз, өлтүрөбүз деп. Анан акырын качып, анан кийин чыгып кетет. Сулайман алейхисалам бир дарыяны бойлоп кете бергенде, дарыянын боюнда бир киши балык тутуп жүрөт экен. Ошол киши менен сүйлөшүп, мен сизге жардам берейин, мага сиз да жардам бериң, үйүңүздөн жай бериң, тамак аш бериң дегенде, ал киши да сүйүнүп, мейли, мен күндө кечке чейин ушу балык кармап себетимди толтурамын, кечкурун ушу балыктарды алып барып үйгө көтөрүп барасың, анан сатып экөөбүз тирилик кылабыз дейт. Сулайман алейхисалам анан кечке чейин ошол кишини күтүп, кечкурун себет толтура балык болот, балыктарды үйгө көтөрүп алып барып берет. Анан Сулайман алейхисалам акысына бир балык берет. Баягы киши ошо бир балыкты анан кийин тазалап жеп, күн көрүп жүрө берет. Анан ал мурдагы жин патша ушундай жаман бузук өкүм чыгаргандан кийин, эл билип калып, топтолуп барып, ошону анан куумакчы болуп калат. Анан патшаны, жин патшаны. Ал жин патша да билип калат дагы, байкап калат дагы, качып чыгып, шекекти сууга таштай берет дагы, өзү качып кетип калат. Сулайман алейхисалам анан кийин ошо кыз неме, ошо балыкчынын кызыга үйлөнөт. Балыкчынын бир кызы болгон экен. Сулайман алейхисалам жагып калып, ушуну күйөө бала кылып алайын деп, кызын берет. Кызыны ага бергенден кийин, мурда Сулайман алейхисаламга бир балык берчү эле, анан эки балык бере турган болот акысына. Күндө эки балык берет Сулайман алейхисаламга. Анан Сулайман алейхисалам келип келинчегине берет, ал жууп, тазалап бышырат, экөө жеп, ушинтип тирилик кыла баштайт. Бир күн эки балык берет, алып келип аялына тапшырат, жууп тазалагын деп. Балыктын курсагын жарып караса, бир шекек чыгат да. Баягы жин таштаган шекек балык жеп алган экен. Анан ал аял шекекти көрүп, бул шекек аябай кымбат баалуу, таң калыштуу шекек экен, атама берсем бекен, күйөөмө берсем бекен деп ойлонуп туруп, эми эмне эле болсо мен күйөөлүү болдум, ата энемден ажырадым, эне эле болсо ушу күйөөмө берейин, ата энем менен өздөрүнчө тирилик кылат, биз да өзүбүзчө тирилик кылабыз деп, күйөөүнө берет, Сулайман алейхисаламга берет. Сулайман алейхисаламга берсе, караса, ошол өзүнүн шекеги. Алып туруп эле сүйүнүп бармагына салат шекекти. Бармагына салганда эле ошол кереметтер баардыгы пайда болот. Кайра барып тактына отурат. Анан кийин кайра ошо мурдагыдай патшалыгын жүргүзө берет. Анан Жибрил алейхисалам келет. Ошол арада 40 күн өткөн экен. Сурайт Жибрил алейхисаламдан: я Жибраил, мен эмне себептен ушинтип мүлкүмдөн айрылдым дегенде, себеби сенин үйүңдө 40 күн ушундай туура эмес ибадаттар жасалды, сүрөткө аялың сыйынды, ошол себептен ошонун кесепетинен сен 40 күн мүлкүңдөн айрылдың деди. Ушундай үйдө, мисалы, бир күнөө боло турган болсо да, анын кесепети сөзсүз тиет экен, же өзүнө тиет экен, же башкасына тиет экен. Ошол тиет экен да иши кылып. Ошол себептен үйдө баласыбы, кызыбы, аялыбы, эч кимиси күнөө кылбаганы жакшы экен. Күнөө кыла турган болсо, ошол күнөөнүн кесепети тийип, берекеси кетет, фазилати кетет, ынтымак кетет, ошондойгон болот экен да. Анан Сулайман алейхисалам болосо ошол иштен кабары деле жок эле. Аяли ошондой күнөөнү кылып, анан 40 күн ошол байлыктан, патшалыктан ажырап калды. Ана ошол Сулайман алейхисаламга шекек кайра колуга тийген күнү да ошол Ашура күнү эле да, мухаррам айынын 10-күнү эле. Мына бул ушул себептен 10-күн мындай берекелүү, шарапаттуу күндөр экен. Аюб. Аюб алейхисалам да ооруп, денесиге жара чыгып, курт жеп, ылжырап, каны чыгып, эти үзүлүп, 18 жыл жаткан Аюб алейхисалам. Анан акырында Аллах Таала шифа бергенде, ошол бир путуну жерге тепкенде суу чыгат, аны жуунат, денедеги бүт курттар төгүлүп түшөт, сакайып калат. Дагы бир путу менен сууду жерге тепкенде дагы суу чыгат, аны ичип, ички оорулары да сакаят. Ошентип Аюб алейхисаламдын сакайган күнү да ошол Ашура күнү болгон экен. Юнус алейхисаламды да балык жуткан. Юнус алейхисалам да коомуну ыйманга даават кылат, эч ким ыйманга кирбейт. Ыйманга кирбегенден кийин силерге Алла Тааладан палан күнү бале келет дейт. Ошол күнү бале кечигип калат. Кечигип калганда анан Юнус алейхисалам анан Алла Таалага таарынып, мен коомума ушинтип айтып койдум элем, жалганчы болуп калдым, бале жөнөтпөдүм деп, анан таарынып, анан кийин качып жөнөйт. Анан ошо таарынгандыгы үчүн, качкандыгы үчүн кемеге барып минип, деңизден өтөмүн дегенде, ошол убакта катуу толкун жүрүп калат дагы, бир адамды жеңилдетиш керек, ташташ керек, болбосо баарыбыз өлүп калабыз дегенде, ошо Юнус алейхисаламды алып алып, анан кемеден ыргытат кемедеги адамдар сууга. Ошондо бир кит оозун ачып туруп, Юнус алейхисаламды ичине тартып алат. Ошентип Юнус алейхисалам 40 күн кеменин ичинде, неме, балыктын ичинде жаткан. 40 күндөн кийин анан балык акырын бир жерге алып чыгып, кусуп салат, чыгарып салат. Ошол балыктын ичинен чыккан күнү да ошол Ашура күнү болгон Юнус алейхисаламда. Юсуф алейхисаламды да, Якуб алейхисалам баласы болгон, агалары алып барып кул деп сатып жиберип, ал Мисирге барып патша болуп, 40 жыл атасы ыйлап жатып, ыйлап жүрүп, көзү көрбөс болуп, көр болуп калган, сокур болуп калган. 40 жылдан кийин анан ата бала тауып, бири бирин тапкан. Ошо ата бала бири бири менен табышкан күнү да ошол Ашура күнү болгон дейт. Иса алейхисалам ошол Ашура күнү туулган жана ошол Ашура күнү асманга көтөрүлүп кеткен. Алла Таала асманды, жерди жаратышы, каламды жаратышы, адамды жаратышы, Хаба энеби жаратышы, ушулар баардыгы Хаба неме Ашура күнү болгон дейт. Мына Ашура күнүнүн ушунчалык шарапаттары, фазилаттары көп. Ошол себептен Ашура күнү орозо кармашылык ушул даражага чейин Алла Таала соопту көп берет. Ошондуктан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Ман васса ала аялихи ва ахлихи явмал ашра, васса Аллаху алейхи саара санатихи". Ким ошол Ашура күнү, 10 мухаррам айынын 10-күнү үй бүлөсүнө жеңилдик берип, нафака жагынан, кийим кечек жагынан, башка жагынан өтө бир жеңилдик, мындайча айтканда, той берсе, калган эмдиги жылы ошо Ашура күнгө чейин үйдө береке, ошол күнгү береке уланып кете берет дейт да. Алхамдулилла, эмдиги жума күнү ошол күн болот. Ошол жума күнү үй бүлөгө да өтө напакасын кенен кылып бере турган болсок, төгүп бере турган болсок, чачып бере турган болсок, ошол береке жылдын аягына дейин уланып кете берет дейт да. Жаңы 10 пайгамбардын шарапаты менен. Эми ошол Ашура күнү биз мүмкүнчүлүгүбүз болсо орозо кармайлык. Анан кечкурун төрт рекет намаз окуш керек дейт. من صلى يوم عاشوراء أربع ركعات يقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب وقل هو الله أحد 11 مرة غفر الله له ذنوب 50 عاما. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: ким ошо Ошура күнү төрт рекет намаз окуса, ар бир рекетине албетте Фатиха сүрөсү окулат, Фатиха сүрөсүнө Ихлас сүрөсү, кул хуваллоху ахадты 11 жолу окуса, зам кылса, 11 жолу кошуп окуйт. Ошентип төрт рекет төртөө тең бирдей окулат. Фатиха окулуп, Фатихадан кийин Ихлас сүрөсү 11 жолу окулат, акырында салам берет, анан дуа кылат, 70 жолу истигфар айтып, каалаган, тилеген нерсесин дуа кылат. Ким ушинтип төрт рекет намаз окуса, Аллах таала 50 жылдык күнөөлөрүн кечирет дейт, 50 жылдык күнөөлөрүн кечирет. Бейиштен нурдан болгон минберлер курулат. Ким ошол күнү жуунуп, тазаланып жатса, намаз окуса, ошол жылы ага эч кандай оору тийбейт дейт. Мына ошол Ашура күнү ушул амалдарды кылып койсок, иншаллах таала ушундай фазилаттарга жетип калышыбыз мүмкүнчүлүгү бар экен. Бул албетте эч кандай кыйынчылыгы жок. Ушуну жасап коюп, ушундай чоң соопторго ээ болуп калышыбыз мүмкүнчүлүк берген Аллах таала, ушул иштерди албетте жасап коюшубуз керек. Кош. Кайсы убакытта окуш керек? Куптандан кийин. Куптанды окуп, үйгө баргандан кийин тарат алып, гусул алып, денени жууп таза кылып, анан окуса жакшы болот. Фатиха сүрөсү, Ихлас сүрөсү. Ооба. Негизи нафил намазды дайым үйдө окуган жакшы. Фарз намазды мечитте окуган жакшы. Нафил намазды үйдө окуш керек. Негизи кандай нерсе болсо да, нафил болсо, аны жашыруун, эч кимге көрсөтпөй, билдирбей окуш керек. Нафил ибадаттарды. Садаканы да нафил садака болсо, эч кимге билдирбей жашыруун берген жакшы. Анан фарз садака болсо, закат, үшүр бере турган болсо, анда элдин көзү көргөзүп, билдирип берген жакшы. Фарзды да элдин арасында көрсөтүп окуган жакшы. А нафил намаз болсо, жашыруун, эч кимге көрсөтпөстөн, билдирбестен окуган жакшы. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وسلام على من اتبع الهدى. Аллах таала ушул окулган мавзулар жүрөккө сиңүүчү, пайда келтирүүчү мавзулардан кылып, Аллах таала ушул Мухаррам айындагы ушундай хадис мубаракта айтылган фазилаттар, берекелерди насип эткизип, ошол Ашура күнү да Аллах таала баардыгыбызга күч кубат берип, ошо төрт рекет намазды окуй турган болуп, күндүзү орозо кармай турган болуп, Аллах таала ошол вада кылынган соопторго Аллах таала өзү насип эткизип, ошол күнгө жеткирген болсун. Амин. Аллаху акбар.